Эртеге кыямат күнү сизди төрөгөн апа энеңизден качат экенсиз да сооп бербейчи. Апаңыз сизден качат, сиз апаңыздан качасыз. Ошол күнү көзүңүз чачырап атканда бир соопту сизди төрөгөн, чоңойткон апаңызга бере албаган бирөөгө берет экенсиз да, аргасыз. Кимди гыйбат кылсаңыз ошого берет экенсиз да. Апаңыз балам мен сени төрөдүм эле, чоңойттум эле, бир эле сооп берчи. Ишим бүткөн атат. Бейишке чыгып кеткен атам десеңиз, бере албайт экенсиз. Бирок кимге бересиз? Кимди гыйбат кылгансыз, ошого бересиз. Кимге зулумдук кылгансыз, ошого бересиз. Кимге жала жапкансыз, ошого бересиз. Анын акысын буларды хадисте муфлис деп коет, сөзсүз келип Алла Таалам алып берет экен да. Ошон үчүн бүгүн эми билип билбей ушу күнөөдө гыйбат кылган кишилерибиз өтүп кетти. Алла Тааламдан эмне кылабыз? Аркасынан садака кылып, жараткан Алла Тааладан кечирим сурап, үй бүлө бала чакасына каралашып коебуз. Колубуздан келген ушул.